Медресеге экскурсия. Карасы, центральный медресеси. Бисмилла. Мына кир машина. Уху, канчата кир машина бар, э? 10 чактыдай барса. 10 чакты, а? Жууп кургатат. Жууп кургатат, машалла. Кеттик, мына, бисмилла. Алдыңыздагы даамдарыңыз боюнча булак сактап эки ооз сыйлап коелук, чоң пайда болот. Алхамдулилля, Аллах Таалага шүкүрлөр, Аллах Таалага баардык мактоолор болсун. Бул ийгиликке жетишибизде ушул жерде отурган баардыгыбыздын салымыбыз бар да. Бул жерде ушул убакытка келгенге чейин канча жакшылыктар, ортободо ар кандай сөздөр болду. Бирок эскерте турган нерсе, бул жерде 100дөн ашуун бала окуп атат. Арасында келечекте Кыргызстанга, элге кызмат кыла турган балдар окуп атат да. Сиздерден сурай турган нерсе ушул: биз силер менен кошо намазда, ар кайсы жерде болгондо, балдарыбыз ар кандай эми жаңы таалим алып аткан бала, жаш бала али боло элек, аличи пише элек али, кээде ар кандай сөз кылып коет, ар кандай кыймыл кылып коет. Сиздерден сурай турган нерсе, көзүңүздөрдү жумуп койсоңуздар, өтө чоң пайда болот. Келечекте айтасыз: «Э, мына бизде окуган, мына казы болуп калыптыр го», — дейсиз. «Мына бизде окуган, муфтий болуп калыптыр го», — дейсиз. Бир эскерте турган нерсе, ушул нерсе, ушунча ийгилик бул сиздердин ыхласыңыздар, сиздердин Аллах Тааланын бизге кылган жакшылыгы. Бир учурлар болгон, ушул жерде мечит курулса да экен адамдарчы, аталарыбыз, чоң аталар ушул жерге мечит курулуп калса экен деген дуа менен. Бүгүн бирок сиз, бизге Алла ушунча жакшылык берди. Канча мечиттер, медресе, мечиттер курулуп аткан болсо, ошол адамдар айтканда: «Бизге дагы медресе түшүп калса, бизге дагы балдар окуп калса», — депчи. Бирок эскерте турган нерсе, бүгүн сизде, сиз өзүңүз ушул жамаатка Алла жакшылык кылды. Сиздердин мечитиңиздерде жанында карыканасы бар, илим окулуп аткан, дин окулуп аткан бир ордо бар да, машалла. Биз эми ушул нерсеге тилибиз менен болсо дагы жардам берип турайлык, пикирибиз менен болсо да жардам турайлык. Каерге барсак, мисалы, тойго барып, жакшы жамандыкка барганда: «Э, биздин медресебизде дагы мынанча бала окуйт, э, окут балаңды, илим ал, ошол жерде таалим алса жакшы болот». Э, менин билишимче, ол кичинелер балдарды окутат 3 ай каникулда, а чоңойгондо сентябрда чоң балдарды окушат. «Сенин балаң да ошол жерге барып, Алла Тааланын өкүмүн үйрөнүп келсең, бактылуу болот», — деп таалим тарбия берсек, ошол балдарыбызды багыттап койсок, ушул жерге келип Куран жаттап калса, илим алып калса, бул биздин захирабыз, урматтуу мусулмандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисте айтат: үч амал бар дейт, адам дүйнөдөн өткөндөн кийин дагы сообу келип турат да. Сообу келип тура турган себеби түшүнсөк эле болот да. Арыктагы сууну билесиздер, бизде жазга келгенде эле суу агат дагы, кыш келгенде акпай калат. Неге дегенде, арка суу жок да. А бирок гранттагы суубуз тоңбаса, үйүңүздөн чыгып тура берет да. Ушул үч нерсени кылып кеткен адамдын өлгөндөн кийин дагы кыямат күнү, кыямат күнгө чейин, сооптору тартылганга чейин, мындайча айтканда, бейишке киргенге чейин ошол пенденин сообу үзгүн түксүз ага жетип турат, кандай суу агып тургандачы. Бирөөсү садакатын жария, Алла үчүн биз сооп иш кылыштык, жалпы элге, жалпы мусулмандарга пайда жетире аткан иш. Мына биз көрүп аткан бул издерне, бул садака жария турган. Биз дагы кетебиз, сиздер дагы кетесиздер, бирок ушул жерде канча адам илим окуй берсе, сооп кетип тура берет. Биз ойлойбуз да, бул биз медреседе, Алла Таала, Сайфулла адам, Алла ыраазы болсун, биз бир 5 сом берип атабыз, 10 сом берип атабыз деп ойлойбуз да. Жок, андай эмес. Биз бир күн эмеге, көлгө дааватка барсак, бир мечиттин аты Аксана экен да мечитчи. А ошол жерге бардык, э, Аксана деген мечит экен. Сүйлөп отурабыз, анан мен сурадым: «Бул Аксана деген мечит кандай?» Окшош арабтардын мечити, окшош салган да. Бирок эмнеге бул Аксана десем, айтат: бул ушул араб мындай мындай арабтар болгон, ушул араб мындай экен, качан мечит салып бүтөрдө элден эчтеке албайт экен, өзү салат экен баардыгынчы, өзү куруп, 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 акырында мечит ачылышы болгон күнү пайгамбарыбыздын түшүнө кирет экен да. Бирок ошол мечиттин ачылышында пайгамбардын түшүнө кирбей калыптыр. Пайгамбар түшүнө кирип, туура айтып: «Бул мечит сеники эмес, бул Аксананыкы», — деген экен. Анан таң калып, өзү келип, ошо ачылышына келип: «Аксана деген ким бар?» — десе, ошол айылдан бир кемпир чыккан экен: «О, Аксана менмин», — депчи. Бечара ошол пенсиясына төрт кирпич алып келип мечитке кошкон экен. Алла Таала ошо төрт кирпичин кабыл кылып, мунун мечиттин атын ошо коюп коюптур. Алла жаннаттан касыр кылып коюптур. Бул айта турган нерсе, бул биз жерде келип 5 сом берип атабыз, 10 сом берип атабыз, канча өзүбүздүн мүмкүнчүлүгүбүздү сарптап атабыз. Аллах Таала ушуга эртең кыямат күнү биздин арабыздан ушул жерде канча адам илим, таалим, тарбия алса, сизге дагы сооп болот. Экинчи нерсе эмне десе. Эгер улум илим калтырып кете турган болсо, китеп жазып кетсе, балдарды окутуп келе турган болсо, бул баардыгы сооп жетип тура берет экен. Үчүнчү десе, биз салих перзенттерди тарбия кылып кетсек, ушу салих перзенттер дайым эстеп, бизге Куран окуп, дуа кылып турса, бул сооп жетип турат экен. Биз ушу медресени ачышыбыздан максат, ушул жерде ушунча баланы топтошуп, ушунча шартты кылышыбыздан максатыбыз ушул: сиздердин балдарыңыздар салих болуп калса, биздин балдар да сиздердин катарыңарда салих болсо, биздин келечек зуррияттарыбыз, биздин келечегибиз ыймандуу, диндар, ибадатка такоо болуп калса деген максатта ачып атабыз мунучу. Биз максатты эстен чыгарбашыбыз керек, урматтуу мусулман бир тууган. Ошого эскерте турган нерсе: бул максатка жетүү үчүн кээ бирлер тили менен, кээ бирлер акчасы менен, кээ бирлер күчү менен, кээ бирлер ар кандай, кээ бирлер жакшы сөзү менен дагы пайда жеткире берет. Ошол себептен биз жакшы сөздү аябайлык, машалла. Биз ушул жерде бир медресеге, ушу медресеси бар мечитке коңшу болгонубузда, ушул мечиттин жамааты болуп калганыбызда биз сыймыктанышыбыз керекпиз, алхамдулилла. Бүгүн, алхамдулилла, биз сиздерге тахдис бир неме айтайлык, алхамдулилла. Дагы айтса жарашпайт, мен айтсам жараша берсе керек. Бүгүн биз, алхамдулилла, чоң биз сиздер уккан Бухари, Муслим, Тирмизи деген китептерди окутуп атабыз. Бул жерде тафсир окулуп атат. Бул биздин түштүк чөлкөмүндө бул китептер окулган эмес. Түндүктө, мындайча айтканда, 2010дон нары окулуп аткан болсо, түштүктө бул китептерден сабак боло элек да. Бирок, алхамдулилла, чөлкөмдөрдөн, вадийде ушул китептерди бизди барактаганга, ушул балдарды котортконго, окуганга Алла таала мүмкүнчүлүк берип атат. Булардын баардыгы ушу бизден өткөн, бизден мурдагы аталарыбыздын дубасы, көз жаш бекет. Ошого биз дагы өмүр өтүп кеткен электе элибизге, динибизге ар кайсы тармактан кызмат кылып калайлы. Алла таала куш келипсиздер, машалла. Биздин эшигибиз дайым ачык. Алдыңыздардагы нерселерден алып жеп, машалла. Алла таалага жага турган амал ушул экен да. Дуа кылайлык, аракет кылайлык, пикир кылайлык, мээнет кылайлык. Анан ар акыбалда ыхлас менен кыла берейик. Кээ бир сөз бар. Бир сөз айтып, Алланын ыраазы кыла аласыз. Бир сөз айтып, Алланын нааразы кыласыз. Хадисте айтат, бир пенде бар. Бейишке киришине бир эле кадам калат дейт. Шибра бир карышта барат. Бирок бир сөз айтып, ошо менен дозокко кетип калат дейт. Анан бир адам бар, дозокко киришине бир эле карыш калган болот. Бирок бир сөз айтып, бейишке кирип кетет дейт да. Эми айтыла турган нерсе, биз медресеге коңшу болгондон кийин, медресенин балдары ойноп аткан болот, күрөшүп аткан болот, ар кандай болгондо, бул менин жаштыгым го деп кете бериш керек да. Туура. Мен ушул жаштыгымда ондай болгон эмесмин. Мен ошол убакытта окуган эмесмин, мен убакта башка жакта жүргөнмүн. Ал бул бала ошо оор кезинде, күчтүү кезинде, нафсисине кул кезинде, бирок ушул жерде мадрасада окуйт. Устазы болсо окуйт, устазы жок болсо окубайт да бул бала да булчу. Биз дагы бул убакта бала асманга ушинтип тарбиятты, адепти болуп түшүп калган жокпуз да. Бирок ошол балдардын кээ ар кандай кемчиликтерине көз жумуп койсоңуздар, кээ бир кемчиликтерини балдарга айтсаңыздар, ол балдар сизди жаман көрүп калат. Устаздарга келип айтсаңыздар, иншалла, биз кемчиликти, иншалла, жоёбуз. Сиздер көз жумсаңыздар, дуа кылсаңыздар, ушул жерден, Кудай кааласа, элге, динге кызмат кылган, бүткүл үммөттүн хидаятына себепчи болуп аткан улуу инсандар чыксын деп аракет кылып атабыз да, Кудай кааласа. Сиздердин салымыңыздар сөзсүз болот, Кудай кааласа. Ошого көп дуа кыласыздар, машалла. Куш келипсиздер, Алла ыраазы болсун сиздерден. Алыңыздар, биз келе беребиз. Алдагыларды алыңыздар. Буну алып жесеңиздер, Кудай кааласа,